Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген Келечек базарынын бет маңдайында жайгашкан мына ушул 77-сериядагы төрт кабаттуу домдон сатыла турган дизайнерский, сонун ремонт болгон сатылуучу үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Так, мен турган жер ушунда Келечек базары. Мына, Жаңы мосту билесиздер, Жаңы мосттун эле бет маңдайында, жанында турам. Бул жак болсо Келечек базары болуп калат. Жаңы мосттун жанында, бет маңдайында жайгашкан ушул төрт кабаттуу домду билесиздер. Адреси болсо Алишер Наваи 36, сериясы 77, төрт кабаттуу дом. Сатылуучу квартирабыз экинчи подъездде, төртүнчү кабатта жайгашкан, туугандар. Брон эшик, ачып кирип келе бересиздер. Сериясы 77, кирпичный дом. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 57 квадрат метр, туугандар. Сквозной квартира, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүрүп турат. Анан эң негизгиси, центрде жайгашкан, туугандар. Мына ушундай. Азыр ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өздөрүнө чалып, келип, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер, кудай буюрса. Бул жакта азыр эки бөлмөсү жайгашкан. Мына мен турган бул зал, конок бөлмөсү болуп калат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Мына буюм-тайымдарды көрүп атасыздар, калтырылат экен. Мына квартирага киргениңиздерде деле оң тарапта мына ушундай шкафчиги бар. Кийимиңиздерди илип, бут кийимиңиздерди коюп коесуздар. Солго бурулсаңыздар эле, бул жагы санузели, аппак дизайнерский эшиктер коюлган. Бул жакта болсо сенсорный күзгү, раковина, стиралка, полка, унитаз, ванна, аристон, баардыгы ушул жакта бар. Өтө сонун болуп ремонт кылган экен. Дизайнерский ремонт болгон, туугандар. Азыр мен листать этип, ачып көргөзүп берип коеюн. Мына жерде турат. Мына, туугандар, акчаны аябай мына жакта жакшы дизайнерский ремонт кылган экен, көрүп атасыздарбы? Мына картинкада кандай болсо, квартирада ушундай ремонт болгон, окшош. Ушундай, туугандар, проект ушул жакта мындай айтканда. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээлери башка областка көчүп кетип атат экен, туугандар. Сатып аткан себеби ошол. Анан дагы бир жакшы жери, квартира теплый пол, туугандар. Баардык бөлмөлөрү теплый пол, ушуну эске алып коюңуздар. Так, мына бул конок бөлмөсү. Бул жакта мына необычный стол, стулдар бар. Мына жакта кондиционер. Мына дуалдарын караңыздар, лампаларды орнотуп койгон, сонун кылып. Киргениңиздерде жарык болуп турат. А бул жагы болсо кухнясы, жаңы кухонный гарнитурлар орнотулган. Мына газ, печка, холодильник, баардыгы калат. Анан могул жери сенсорный экен, туугандар. Мындай кылганда өчөт экен. Азыр жандырып коюптур. Мындай кылып койсоңуздар эле, мына өчүп калды. Көрдүңүздөр, а? Азыр мынтип койсо, кайра жанып калат экен. Жакшы, ушул жери сонун экен. Ушундай. Документтери так, эч кандай ала берсеңиздер болот. Крышалары жабылган, эч кандай суу өтпөйт. Мына бул ошондо кухнясы. Анан могул жер дагы бир башкача экен эшиги, мындай. Мындай кылып ачасыздар дагы. Чыксаңыздар, мына балкону, туугандар. Сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына ачсаңыздар эле, баарыңыздар эле билген Жаңы мост, Келечек базары, баардыгы ушул жерден көрүнүп калат. Мына Алайскадагы баягы жаңы домдор деле ушул жерден көрүнөт экен. Эми, туугандар, дагы бир жакшы жери, кудай буюрса, эски домдор секин секин бузулуп атат, билесиздер, а? Кудай буюрса, бул домдор дагы секин секин бузулат, жаңы новостройка домдор түшөт. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Кудай буюрса, барып барып жаңы домдо деле жашап калышыңыздар мүмкүн. Мага ушул жери жакты. Мына карасаңыздар, башкача экен, сонун болуп жасалыптыр, дизайнерский. Так, туугандар, ушундай. Эми азыр бул жактагы эки бөлмөсүн сиздерге көргөзүп берейин. Так, мына бул жакта экинчи бөлмөсү. Бул жактагы теплый пол. Анан дагы бир караңыздар, өзгөчө экен. Мына жерден Жаңы мост, Сулайман тоо, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Кечинде дагы сонун болуп калса керек. Ушундай жакшы, сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Кудай буюрса, айтып өттүм, баардык бөлмөлөрү теплый пол экен. Мына бул экинчи бөлмөсү болду. Түз чыгып келсеңиздер, бул үчүнчү бөлмөсү, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Баардыгы калат. Мени көрүп аткан болсоңуздар, караңыздар, сонун. Айнек терезелери дагы башкача, мындай аппак эмес. Бул күрөң түстөгүлөрдү билесиздер, кымбат болот. Мына шкафчик бар экен, спальный. Мына жакта болсо. Гарнитур деп коебуз, стол, тумбочка, ушулар деле калат. Мына теплый полдун эмеси көрүнүп турат жанып. А бул жагы болсо кладовкасы, кийим, обувь, бүт баардыгын ушул жака коюп кое бересиздер, кудай буюрса. Ушундай. Колдон келишинче үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бердим. Центрде жайгашкан. Анан, туугандар, өзүңүздөр алып жашасаңыздар болот же болбосо эми вариант катары айтып коеюн. Центрдеги квартираларды билесиздер, өтө кымбат сдавать этилет. Бир ушул үч комнаталуу квартираны, мисалы, 33 же 35 миңге кеңири сдавать этсеңиздер болот. Азыркы учурда квартира берген дагы өзүнчө эле бир актуальный бизнестердин бири болуп атат. Сезону жок. Кошумча мындай прибыль болуп турат. Ушуну дагы эске алып койсоңуздар болот, туугандар. Же алып өзүңүздөр жашайсыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу дизайнерский, сонун ремонт болгон үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баасы болсо 68 000 долларга бааланды. Анан дагы кеми бар, ээсине чалып, сүйлөшүп, келип соодалашасыздар.